Трамп менен Путиндин жолугушуусу тууралуу. Трамп менен Путиндин мурда Орусияга тийиштүү, кийин Американын бир алыскы штаты болгон Аляскада жолугушуусу бүткүл дүйнөнүн көңүлүн бурган, көп жылда бир кайталануучу тарыхый окуя болуп калды. Бул тарыхый жолугушуудан төмөндөгүдөй маанилүү жыйынтыктарды чыгарууга болот. Трамп менен Путин согуштун чыгышына себепкер болгон Европанын жана Украинанын лидерлерин бул саммитке чакырбай, аларды убактылуу оюндан чыгарды. Европалык лидерлер жана Украинанын жетекчилиги согуш башталгандан баштап, Орусиянын президенти Путинди каралап, аны фашист, бандит, киши өлтүргүч, Гитлер деп күнөөлөп келишкен. Ал эми Дональд Трамп Аляскада Путинди кызыл килем менен бастырып, өзү мурда келип күтүп, жогорку деңгээлде тосуп алды. Ошентип Трамп Путинди көрө албай, шылдыңдап келишкен батыштын жетекчилерин көзгөрүнө уятка калтырды. 4 жылдан ашык сүйлөшүү токтоп калып, бардык экономикалык байланыштар үзүлүп, өз ара түшүнбөстүк эң жогорку деңгээлге жетип калган Вашингтон жана Москванын кайрадан байланыш жанданып, эң жогорку деңгээлдеги жолугушуулардын өтө башташы дүйнө элдеринин үмүт отун жандырып, 3-чү дүйнөлүк согуштун чыгып кетүү коркунучун болтурбай коюуга дагы деле болсо чоң мүмкүнчүлүк бар экендигинен кабар берет. Эки лидердин 3 саатка чукул жекеме-жеке сүйлөшүүсү Орусия жана Украина чатагынан башка да дүйнөдө чечилбеген кандай оор проблемалар бар экендигинен кабар берет. Америка жана Россия дүйнөнүн түзүлүшүн өзгөртө турган чоң күчкө ээ экендигин бүткүл дүйнөнүн коомчулугу ачык сезе баштады. Анткени Американын президенти Трамптын артында аны колдогон Америка эли, АКШнын Конгресси, Европа кеңеши, Түндүк Атлантикалык келишим уюму, көпчүлүк Европа мамлекеттеринин жетекчилиги, Бириккен Улуттар уюмунун башкы ассамблеясы, анын коопсуздук кеңеши, Бириккен Улуттар уюмга кирген мамлекеттердин көпчүлүк мүчөлөрү, Америкадан каржыланган көптөгөн дүйнөлүк деңгээлдеги эл аралык уюмдар жана институттар турат. Ал эми Орусиянын президенти Путиндин артында Россиянын жарандары, мамлекеттик дума жана Федерация кеңеши, Кытай, Бразилия, Индия баштаган БРИКСке кирген ядролук жана таасири чоң мамлекеттер, Американы жана коллективдүү батышты көрө албаган жана көп полярдуу дүйнөнү тааныган глобалдык түштүк турат. Ошондуктан, Трамп менен Путиндин жолугушуусуна жер шарындагы бардык мамлекеттер жана алардын жетекчилери, дүйнө эли өтө маани берип карап жатышы бекеринен эмес. Бул жолугушууда Путин менен Трамп дүйнөлүк башкарууну кандай өзгөртүү, жер шарындагы болуп жаткан согуштарды токтотуу, дүйнөлүк согуштун чыгып кетишине жол бербөө сыяктуу маселелерди талкуулаганы турган иш. Бирок, ал сыяктуу жашыруун сүйлөшүүлөр лидерлер тарабынан бардык убакта эле айтыла бербейт. Алар жашыруун сыр катары сакталып, керек учурда гана ачыкка чыгарылат. Эки лидердин жолугушуусунун дагы бир жыйынтыгы болуп, канча аракет кылышса, дагы конкреттүү бир чечимге келе албагандыгы болду. Анын дагы жүйөлүү себеби бар. Бир чечимге келе албай калышканына Путинди эмес, Трампты күнөөлөсөк болот. Анткени Америка демократиялык, эркин мамлекет болгондуктан бардык маселелер сүйлөшүү, бир чечимге келүү жолу менен чечилет. Трамп кандай кыйын жана кадыр барктуу болгон күндө да өзүн билемдикке бардык убакта жол бере албайт. Анткени чечим кабыл алаарда ал жакта башкача система түзүлгөн. Трамп Путин менен сүйлөшүүнүн жыйынтыгын Европа мамлекеттери, Евросоюздун жетекчилери жана алар колдоп жаткан Украинанын жетекчилери менен акылдашып алышы керек. Кандай кылган күндө да Трамп аларга көз каранды жактары да бар. Мындан тышкары, Украинаны колдогон Америка жарандары жана Америка Конгресси менен да тиешелүү сүйлөшүүлөрдү өткөрүшү керек. Еврей лоббиси деген да чоң күч бар. Алар менен да кеңешиши зарыл. Ал эми Путин, ал жагынан Трампка караганда күчтүү жана өз алдынчалыкка ээ. Ал бардык чечимди эч ким менен кеңешпей кабыл алууга толук жөндөмдүү. Анткени Орусияда авторитардык башкаруу орун алып, бир адамга болуп көрбөгөндөй чоң бийлик берилген. БРИКСке кирген мамлекеттердин дээрлик бардыгы Путиндин аракетин колдошот. Анткени аларга Америка салык киргизип, каршы иштеп жатканын дүйнө коомчулугу көрүп турат. Ошондуктан Путиндин ушундай күчтүү позицияда болушуна туура эмес аракеттери менен Трамп өзү жардам көрсөтүүдө. Трамп менен Путиндин бул жолугушуусунда конкреттүү чечимдер кабыл алынбай, тиешелүү документтерге кол коюлбай калганы менен дүйнөнү түп тамырынан өзгөртүү жана мурда биз элестете албаган жаңыча түзүлүштү киргизүү үчүн чоң кадамдардын башталышы болду. Ядролук жактан бири-бирин коркутуп, согушкан тарапты бир жактуу куралдандырып,
özara tiрешүүнүн ордуна бардык маселени сүйлөшүү жана диалог аркылуу чечсе болоорун Трамп менен Путин иш жүзүндө көргөзө алышты. Бул сүйлөшүү каршылашууну жана конфронтацияны гана көздөгөн Европа лидерлери жана Украина жетекчилиги үчүн чоң сабак болду. Дүйнөдөгү эң таасирдүү, кадырбарктуу жана күчтүү эки лидердин кийинки жолугушуусу мындан да ийгиликтүү болуп, дүйнөлүк түзүлүштү бардык жагынан өзгөртүүгө чоң салым кошооруна ишенимим чоң.